Assalamu alaikum. Maşına keş kanalın görüşçüleri, cana yazılı uçuları. Kutman geçinizler menen. Buna ki bugün data night boyayın. 25 iyul 2020 yıl. Apta günge işembe. Köpçülüktün suroları boyunca mağa tanartadan başta öyle, cada gelse geçeden başta öyle uşul hafta una bazarı hoş çapalak. İşteybi, ce işteybi de köpçülük суроолорду берип кайрылышты эле. Ошону өзү мындай дал силерге иштей турган, иштебей тургандарын көрсөтүүгө мына өзүм келип отурам. Мына байкаганыңыздардай автоунолор келип атат. Акырын-акырындан катарларды толтуруп атат. Автоуна базары иштейт. Ооба, автоуна базары иштейт. Мынаки кызматкерлер дагы айтып атат, мынаки автоуна базары эртең иштейт деп. Эми азыр ушул көрсөтүм жалпы бир эле бир видео болот. Жана мындай көбүнчөсү баягы баасы жазылган, маалыматы бар автоуналарды тартып кетем жана жалпы маалымат катары эле силерге азыр ишембе күндөрү кандай болуп атканын көрсөтүп эле коемун. Кудай буйруса эртең бардык автоунолордон, бардык маркадагы модельде автоунолордон тартканы аракет жасаймын. Видеолорубузга класс басып комментарий калтырганды унутпаңыздар. Жалпы көрүнүш ушундай. Көбүнчөсү мынаки байкаганыңыздардай автоунолордун ээлери, сатуучулар автоунасын алып келип эле базарга коюп кайтып атышат. Азыркы биринчи ушул Матиздерди көрсөтүп коеюн. Матиз, Портер, Лабо, Нексияларды. Анан кийин убакытка карап, эгер убакыт бар болсо, негизги уна базар жактагы көрсөткөн аракет жасайм. Моо Матиз 2 Өзбекстан. Баасы жазылып турат, ошого көрсөтүп коёр эле. 2010 жылы чыгарылган гидравлика бар. Баасы 145 000 сом. Электропакет. Ээсин байланыш номери 550 84 34 34. Мүмкүн болушунча мындай видеону үзбөй эле силерге тарткылап көрсөтүп коюп атам. Ишемби күндөрү деле мынаки базадан автоунолор катары толуп атат. Анча мынча автоунолор дагы ушул күндө деле сатылып кетет. Көпчүлүк автоунолордун эң негизгиси мындай баалары жазылган эмес. Ошондуктан чекеде эле тарта бергиле деген биздин көрүүчүлөр бар болсо, баасы жок болсо кызыгы жок болот. Ошого баасын билген, баасы жазылса кагазга, ошол автоуналарды азыр тартып кетемин. Канча деп атасыңар? Ассалам алейкум. 180. Ушундай анча мынча сатуучулар да чыгып калат, тартпай эле коюң деген. Алардын деле калоосун эске алабыз сөз. Жалпысынан ушундай көрүнүш. Ага, болду. Мындай тартып коюң дегендер сөз тартабыз. Ээлери бар болсо дагы. Матиз 3 Корея. 2003 жылы чыгарылган коробка автомат. Кагазында маалыматтар. Баасы канча болуп атат? 180 000 сом. Налистинге 150 көрөбүз. Нагакчага 150 000 сомго берип үрөм деп атат эс.
4 aynekten elektro götürgüştü. Koja oturguştar. Probegi 212 bin kilometre görsete otat. Мынаки анча-мынчалар ушу азыркы эле убакта эле мындай баалашып сатылган автоуналарда болуп калат. Моо Матиз 2 Кореяга да кайрылалы, спрайт түстү. Төрт дөңгөлөө тен кышкы протекторлору жакшы эле. 2003 жылы чыгарылган. Эсин байланыш номери 776-09-19-70-1. Коробка автомат. Баасы 155 000 сом деп кагазында жазылып турат. Кеми да болуш керек. Отуруштары кожа. Айдоочуда коопсуздук жазыгы бар. Кечки базар ишемби күнү. 6000 үстүнө эле берүү деп көрсөтүп. Тико жакты дагы көрсөтүп коёлу. Ага чейин моо Матизди көрсөтөйүн. Ээси бар экен. Баасы 130 000 сомдо атат. 2008 жылы чыгарылган. Ээсин байланыш номери 772-90-25-55. Электропакет, гидравлика бар. Салонда көрсөтүп коёлу. Жана ушул эле адамга карашы дагы. Оо Матиз 2 Корея. 2001 жылы чыгарылган, коробка механика. Төрт дөңгөлөө тең мындай жайкы. Айтылыш баасы 150 000 сом. Мына Тико жака келдик. Баасы жазылган эмес. Жада келсе, маалымат кагазы да жоктору дагы бар экен. Эми эртең коюшу мүмкүн. Жалпысына мындай азынча ушундай Тиколор экен. Тико силерденби? Силер... Канча деп атасың? 70 деп атам, брат. 70 000 сом мына кагазында маалыматты көрсөтүп коёлу. Коробка механика. Ланжерон стойка бүтүндө? Бүтүндө. Автоматтан таптым. Ага, болду. Мынаны көрсөтүп болду арка жагынан дагы. Ушул кызыл ак бир адамга караштуу. Бу кайсы канал бул? Машина кеч каналы. Коробка автомат 1998 жылы чыгарылган. 70 000 деп. 70 000 сом. Кеми бар, а? Кеми бар. А, мынаки өзүбүздүн каналдын жазуучулары азыр жолугуп калды, ушул маектешип жакшы сөздөр менен бөлүштүк. Мынакей эми азыр көбүнчөсү мына жалпы көрүнүшүн эле кандай ишемби күнү базар кандай ошол эле көрсөтүп атам абалды. Моо машинада жазылыптыр. GBC бул Кытай автоунаасы болуп кетет. 2008 жылы чыгарылган, объему 1.6 дизель. Баасы 250 000 сом. Ээсин телефон 12 да айтып коём бир номерин. 772-15-81-81. Өзү негизи автоуна чоң эле болуп турат. Мындай караганда портер эң жок эле портерде. Кош дөңгөлөктүү. Борту дагы портерден узунураак го дейм. Так. Мынакей эми азыр баалары жазылган автоунааларды сөз тарта кетем. Ага чейин мындай үзбөстөн тартканга аракет жасап атам. Жалпысынан көрүп коюңуздар.
Moportörde bası yazılıp dur. Tez arada satılısı zarılken şuğa da köngül burup koyuñuzdar. Darashka bar. 1998 yılı çıkarılgan, abiyomu 2.6, bası 300 min som. Esin baylanış nömeri. Pauza basıp şaşılbay jakşı nömerlerin terip alsaŋar bolot. Urmattuu körüçülör. Kebirde oşondoy. Tez ele ötüp ketip atasıŋar. Mınday şaşılbay jakşıraak körsötüp koysoŋor bolobu dep suraŋandar oşo körüçülör da bar. Şunday jol menen pauza basıp nömerleri terseŋer bolot. Porterler özü negizgi katarda mınandai baykasaŋızdar ушу ишемби күнү эле уже толуп калыптыр. Аз гана жерлери эле калды. Азаматтарбы? Салам алейкум, качада отасыңар? Ичинен сапсам эмне кылбай? Качада отасыңар? 550 000 сом. Мынакей кагазындагы маалымат. Так. Немече, Нарашка барбы? Жок, Нарашка жок. Нарашка жок экен. Спальный бар. Спальный. Угу. Болду. Машина кежи бар. Машина кежи каналы. Ме кежи? Машина кежи. Эсерин жүрөт. Так, тазы тартып кетип отабыз. Айтып коеюн, үзбөй тартып кетип отам. Канча деп атасың? 550. 550 000 порт. 650. Клиенттер чыгып калат эле да сразу. 126 CRDI. Алдында мындай декоративный защитный дуга бар. Өзү сыртынан аябай жакшы таза, жакшы көрүнөт. Заводская краска. Жакшы сакталган анда. 2009 жылы чыгарылган, объёму 2.6. Эсин байланыш номери мына. Кабинанын үстүндө багажниги бар. Неме жок экен да, Нарашка жок. Оцинковка жаңы масла дейт. 650 000 сом. 650 000 дедиңер, а? Мына улантуудамын азыр. Так. Портерлер мына көп бар. Жаңы таза портерлер да бар. Көнчөсүм могу катарда мынанда болжолдоп калыңыздар. Портер катары жаңы көрүп аткандар, билбегендер болсо ушундан багыт алып көрүп алсаңыздар болот. Урматтуу көрүүчүлөр, көпчүлүгү жазылган эмес баасы. Ошондуктан кызыксаңыздар эртеңки видеолорубузду сөзсүз көрүңүздөр. Ошондо мынандай ээлер отурган болот жана ошол ээлер менен баарлашып маалыматты так алганга аракет жасайм. Матис навести дагы тартып коюңуздар деген биздин көрүүчүлөр бар эле. Өзү негизи бул жакты тартпайм деле. Ушундай бул жакты уже толтура. Жана көрсөңүздөр бул жакта абалы жакшы, көбүнчөсү 80% жакшы, абалы жакшы автоунаалар бул жерде. Бирок ошого жараша баалары дагы кымбатыраак негизги катарданчы. Анан кийин көбүнчөсү ушу элге жагымдуу кишине мындай көрө турган болсун деп туруп мен негизги катары жакта эле тартып турам. Бул жакты эмес. Моу Мачизеке кайрылалы баасын жазып койгон экен. Корея спрайт түстө бес комплектация. 2005 жылы чыгарылган коробка автомат баасы 190 000 сом. Эсин байланыш номери 557-98-22-21. Салонда көрсөтүп болобу. Кызыл сары комбинированный кожада. Шунун аркасында Матиз 3 Европа Корея деп жазып коюп тур го. 2006 жылы чыгарылган, баасы 200 000 сом, коробка механика.
Kalgandarında bağısı yok. Ben görüşümce bağısı yok bolu otat. Emi mo nexe katar jakadagı. Ötü bir eli. Görsetip koyayın. Ertең Кудай буйруса ушул катардын эң башынан баштаймын. Тарта кетемин. Ага чейин ушул жакта турган автоунаан тартып коёлу. Моо Nexia 2'de басы жазылып тур. Мана маалымат кагазында туманниктер бар. 2012 жылы чыгарылган, объёму 1.6 газ бензин, газ жабдыгы дагы бар экен, жакшы. Басы 130 000 сом. Мани берип коюңуздар. Мен сиздерге калыс түрдө эле жалпы көрүнүшүн көрсөтүп коём. Толук маалыматты ээсине байланышып телефон чалып сурап билип аласыздар. Камера заднего вида бар экен. Комплектациясындагы көрүнгөнгө аракет жасай эле. Жөнөкөй эле комплектация экен. Урматтуу көрчүлөр. Тең жөнөкөй эле комплектациялар. Кабылай көрсөтө берели. Şu uzun bir darbazadan ikinci darbazaga çeyinki en uzun katar diyelegen şu Nexia jana Land Cruiser katarı. %95 bağlar yazılgan emes. Урматтуу көрүүчүлөр, өзгөчө ушул автоунааны сатып аткан биздин көрүүчүлөргө айта кетейин. Эгер мүмкүн болсунча ушул баасын жазганга дагы жазып койгон соңор аябай жакшы болмок эле. Себеби башка адамдар дагы келип болжолдоп ошо бага. Анан кийин өзүнүн мүмкүнчүлүгүнө жараша кызыгып алышы мүмкүн. Эм финансынын мүмкүнчүлүгүнө карап дегеним. Мындай жакшынакай спарк турат. Ушуну көрсөтүп коёюн. Аябай тюнингделип жасалган. Мындай ак LED-дисктерде майда светодиодкалар бар экен муну жерде. Бул жакта да мындай негизги фараларына да мындай пластмассалык акантовкаларды коюптур. 2012 жылы чыгарылган, объему 1, ээсинин байланыш номери 705 805 333. Рейлинг бар. Жада келсе мындай багажник катары дагы кете берет. Корейский тюнинг болса керек. Камера заднего вида. Шиналарын дагы айта кетсем, размерлерин бул жакта жазылган 205'ке 45 16'лык дюймда. Автоунаа жабык болсо керек, жабык. Эси көрүнбөйт. Мындай кара ак комбинированный кожа отургучтар, подлокотник бар, штатный монитор эмес, жок, атайын монитор коюлган экен, штатныйын алып мульти руль, жакшы комплектацияда автоунаа. Кызыккандар чалыңыздар жогоруда көрсөтүлгөн номерге. Hyundai Getz баасы жазылган. Басы жазылгандарга мындай токтолуп көрсөткөнгө аракет жасайын. 2004 жылы чыгарылган, объему 1.1, коробка механика. Ээсин байланыш номери 755 77 17 18. Басы 240 000 сом.
Жана ушун жанында Россия транзит номеринде Hyundai Getz рестайлинг туманниктер бар. 4 дөңгөлөө тең жайкы протекторлары жакшы. 2005 жылы чыгарылган, объёму 1.4, коробка механика. И баасы 380 000 сом же доллар, 3800 доллар. Ушуну өзүңүздөр баамдап кызыккандар өзүңүздөр ээсине байланышып сүйлөшүп көрүңүздөр. Мына көрсөтүп коюп атам жакындаттырып. Аркаңкы көрүнүшүн дагы көрсөтүп коёлу экен. Көп жоорлабаймын. Көнчө ушул навес катарын көрсөтөбүз. Кудай бурса эртең дагы жогору катардагы автоунаалар дагы көрсөтөм. Өзүм анда карап турсаңыздар, жогору катар деле өзү толо эле экен. Бош эле турат. Көпчүлүк жери. Кандай автоунаалар бар экенин көрүп коюңуздар. Бул жакта навес катарда кымбат жаңы келген абалы жакшы автоунаалар көбүнчөсү түрдү көрүп атсаңыздар. Lexus, Volkswagen, Hyundai, Honda, Toyota жол тандабастар, хэтчбектер калаганыңызды табасыз. Долларга деп сурагандар бар эле. Эми көбүнчөсү Өзбекстанда көрүп аткан биздин көрүүчүлөр, Казакстанда көрүп аткан көрүүчүлөрүбүз да Казакстанда аябай көп. Дагы да көп видео менен бөлүшүп көрө бериңиздер, урматтуу көрүүчүлөр. Эми азыркы мындай 21-чи кылымда интернет кеңир өнүккөн мындай валюталардын курсун кайсыл мамлекеттин валютасы болсо дагы билип алсаңыздар болот. Ошол интернет аркылуу эле кыйынчылыгы жок. Биздин чет өлдө көрүп аткан көрүүчүлөргө айта кетейин. Ошол азыр бир курсту айтсам, себеби эртең башкача курс дагы болуп кетиши мүмкүн. Ошондуктан ошол күнкү сизге керектүү күнкү курска карап ошол көбөйтүп бөлсөңүздөр болот. Мо Mercedes Benz E класс 211-чи кузовта 2003 жылы чыгарылган, объёму 2.6 бензин. Баасы 400 000 сом. Коробка автомат. Салону. Toyota RAV 4'tü көрсөтүп койлу. Жаңы кузовта. 2016 жылы чыгарылган, объёму 2.5, коробка автомат. Ээсин байланыш номери 558 55 21 55. Баасы 22 000 доллар. Салонда көрсөтүп койду. Toyota Camry 55-чи кузов, американец.
2015 yılı çıkarılgan Abiomu 2.5, bası 14.000 dolar. Коробка автомат. А видеонун сапаты экраныңыздарда начар көрсөтүп, мындай тунук эмес болуп атса, биз мүмкүн болушунча эң сапаттуу форматта тарткан аракет жасайбыз. Эгер ошондой болуп атса, сиздер ошол чекеде 3 кош чекит бар. Ошону басып, видеонун сапатын жакшыртып алсаңыздар болот. Өзүңөр мындай ручной көтөрүп алсаңыздар болот. Ошондо жакшыраак болуп калат. Ошентип да кайрылгандар бар, мындай тунук көрүнбөй калып атат го деп. 2013 жылы чыгарылган Абиому 2.5, басы 19700 доллар. Коробка автомат. Люк бар. Салону ачык боз түстө. Lexus ES 300 гибрид. Өз объему 2.5, 0.5'i бул гибрид түрүндө болот. Электромотор. А Toyota Camry бул жакта жакшы. Булары жазылып турат. Ошого мындай булар көрсөтүп жакшыраак тарткан аракет жасап атам. Американец 50-чү кузов гибрид. 2014 жылы чыгарылган Абиому 2.5, баасы 13500 доллар. Люк бар. Салону. Баасы жазылган унааларды көрсөтөм. Көбүнчөсү урматтуу көрүүчүлөр. Же болбосо комментарийде калтырып кетиңиздер. Көп мындай жазылган автоунааларды эртең Кудай бурса тарткан аракет жасаймын. Toyota Camry 30-чү кузов. 2001 жылы чыгарылган объему 3, баасы 500,000 сом. Коробка автомат. Люк бар. Салону. Бул жакта Toyota RAV4 дагы жаңы кузовта. 2016 жылы чыгарылган, мындай жакыныраак кылып көрсөтөйүн. Ээсин байланыш номери 772-200-341. Урматтуу көрүүчүлөр, мен сөзсүз дагы айта кетейин. Даталарды айткан аракет жасаймын. Ошого да мани берип, эгер даталар айтылбай, жазылбай калса, YouTube сөзсүз өзү дагы видеонун маалымат жагында, эң төмөн жагында телефонду тигинен карап көтөргөнүңүздө чекесинде жазылат. Бир күн мурда, 15 саат мурда, бир ай мурда, бир жыл мурда, эки жыл мурда деп. Ошого карап туруп, видеолорго карап туруп, анан кийин эгер ошол керек ошол видеолордо автоунаалар жаап калса, маалымат алам десеңиздер, мүмкүн болушунда жаңы киргизилген видеолорго гана маани бериңиздер. Себеби эски бир жыл 6 ай мурун тартылган видеолор дагы автоунаалар көбүнчөсү сатылып кеткен болот. Ошондуктан эски видеолорго мындай маани бербей эле коюңуздар. Көрүп маалымат катары көрүп койсоңуздар болот. Салыштырып ошол мезгилде кандай, азыркы мезгилде кандай болуп аткан. Могу Honda Step Wagon'го кайрылалы. 2005 жылы чыгарылган Абиому 2.4, баасы 8100 доллар. Спада. Комплектация спада.
Hyundai Sonata, Американец. $2012 yılı çıkarılgan, abiyomu 2.4, bası $8500, yesin baylanış nömeri 553-55-86-80. Гибридкен, жакшы. Мынаки, о фиттерге көңүл буруп койсок. Эми навесинин астында көнчөсү абалы жакшы автоунаалар дедим. Ошонун катарында ушул фиттер дагы 2003 жылы чыгарылган, объему 1.5. Баасы 430 000 сом. Родная краска деп жазылып турат. Ээсин байланыш номери 555-31-11-61. Чындыгында родная краска болсо аябай машина жакшы сакталган. Мындан да караганда силерге жакшы көрүнбөшү мүмкүн, мага дан эле жакшы эле көрүнүп атат көнчөсү. Салону да таза. Ушунун жанында дагы бир Honda Fit. Кээ биркиңер кымбат дешиңери мүмкүн, кээ биркиңерге жагышы мүмкүн, бирок мен калыс түрдө мындан да көрсөтүп коюп атам. 2004 жылы чыгарылган, объему 1.5, баасы 450 000 сом. Мынаки фиттер деле көп. Бардыгы тең көнчөсү абалы жакшы фиттер. Мынаки өзүңүздөр көргөндөй, бул жакта ушул оң рулдуу автоунаалар турат. Эртең кудай буруса толот көпчүлүгү. Мостримдин баасы жазылган окшойт. Жазылган экен, көрсөтүп коеюн. 2003 жылы чыгарылган, объему 1.7, оң руль. Эсин байланыш номери 555-586-086. Баасы 325 000 сом. Азыр ушул жол жээк жакка дагы өтөм, ошол жактан да кыска тартып коеюн. Ал жакта кандай жагдай болуп аткандарын көрсөтүп билип кетем, ушул ишемби күнү кандай болуп атканын. Toyota Camry'nin 30-үнчү кузов көрсөтүп коелу, баасы жазылганы 2003 жылы чыгарылган, объему 2.4. Коробка автомат, баасы $6800. Азыр ушул орус катар жактагы орус автоунаа катар жагына да өтөйүн. Ушул жактан дагы алгандайлыгын көрсөтүп коелу сиздерге. Эртең кудай буурса мында видеолорду бир нече бөлүктөргө бөлөбүз. Орус автоунааларын, оң рулдуу автоунаалар, Hyundai Porter, Deo Matiz, оор жүк ташуучу унаалар жана
Mercedes-Benz Sprinter'lar bir videoda olot. Tico jana Labo'lar dağı bir videoda olot. Bardığını mümkün bolsunda bölök-bölök kılıp tartıp mınanday. Köpçülüğüngüzdör gölü özü malım bolup kalgan. Oşonday formatta görsötöm. Anan ayta keteyin, oşol videolorunuzdu üzbestön akırına çeyin körgönge hareket kılıngızlar. Sebebi izdep atkan avtounaңыздарды мында өткөрүп көрсөңөр көрбөй өткөрүп жүрсөңөр да мүмкүн. Бул жакта баалар жазылып аптыр. Көрүнбөй ата турмартты көрүүчүлөр мында жалпысынан көрсөтүп коюп атам. Негизинде автоунолор азыраак. Орус автоунолор. Мына кайтып жатып жол жээгиндеги абалды да көрсөтүп кетейин. Эми бул жакта деле эми эртең көнчөсү толот. Кээ биркилер болсо бүгүн эле автоунааларын коюп таштап эле кеткендер дагы бар. Анан Накем жалпы көрүнүшүн көрүп коюңуздар. Автоунаалар аз эле. Эртең коюлат. Бирок дагы да баса белгилеп кетейин. Ушул видеобуз аябай көпчүлүгүңүздөргө кызык болуп атат. Ушул сөздүн тастыктап, ушул силердин көп көргөнүңөр болуп атат. Ушундай темпте көрө бериңиздер. Бардык эле видеолорубузду жана ушул темадагы жол жээгиндеги темадагы акыркы видеомду аябай жакшы активдүү класс бастыңыздар. Бардыгыңыздарга ыраазычылык билдирип кетем. Бардык эле видеолоруңузга ушундай класс басып туруңуздар. Себеби YouTube ушул класс басып комментарий калтырылган видеолорду эң алдыңкы саптарга рекомендация кылып коет. Жана рекомендация кылгандан кийин көп көрүү ыктымалдыгы пайда болот. Көп көргөн видеолорду бул бизге кандай десем сапаттуу тез ошол темадагы видеолор көп чыгарганга мүмкүнчүлүк туудурат. Ошон үчүн баардыгы сиздердин колуңуздарда. Эми ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбызды аяктайбыз. Эртең көрүшкөнгө чейин баардыгыңыздарга салам айтамын. İşinizlerde iyilik, çimden soluk, tınçlık olsun. Görüşkence.